Sizde Rusya'dan kredi alsa bolot dep aytıpsız bolov deyt. Kredit emes kredit eki katan bar. Darul Harp'ta harbi benen Müslüman ortosunda riba jürbeyt dep men emes Hanafi mazhabtın bardı kitepterinde var. Eger de Rusya'nın Avrupa bölügünde olup eçi vakta İslam hükümet etpegen jerlerge var oşol jerde Müslüman emes banktan je Müslüman emes adamdan karız alıp kredit alıp durup birok özü tölöp ala turgan kudreti bolsa anda bul adamga ruksat berilet. Birok Müslüman ölkösündögü Müslüman adam menen Müslüman ortosunda je Müslüman ölkösündögü harbi Müslüman emes adam menen Müslüman ortosunda sütkorluk боло турган болсо бул арам болуп эсептелет. Бул Ханафи мазхабындагы белгилүү бир маселе. Кыргызстандан кредит алып, ошол кредиттин акчасын Россияда иштетсем, и кредитти ошентип акырындап жапсам, биз айткан жанагы тартипке бул туура келбейт. Ал ошо Россиянын өзүндө гана. Москвада кредитке машина алып, таксиде иштесе болобу? Жеке машинени бирөөгө арендага берсе болобу дейт. Кредит Дарул Харпта харби менен мусулман ортосунда риба жүрбөйт. Ханафи мазхаб дарежесинде ушундай. Азыр башка мазхабтагылар дагы бизди маселе көтөрүп атышат. Бул боюнча Мустафа Зарка жана башкалар көп айтышкан. Урматтуу бир тууганым, Дарул Харпта харби менен мусулман ортосунда риба жүрбөйт. Бирок эки шарты бар. Биринчиси ошого муктаждык жаралса, экинчиси ошону төлөп бере турган жериңин дарегин билсең. Айлыгың бар, башкаң бар биле турган болсоң. Анан жөн эле таваккул деп аласаң, бул таваккулмы? Бул таваккул болот дагы, ал мазмум шариатта күнөө болот. Төлөп бере турган жолуңу билсең жана муктаждыгың болсо, анда болот. Акыркы мезгилде мусулмандар намаз окугандар көп насия алып атат. Бул кандай болот? Бирок муктаждар жер айдап, эгин сеп иштетиш керек. Адал жолдор менен кандай алсак болот? Же атайын шариаттын жол жоболору негизинде банктарды уюштурса болобу? Ушул жөнүндө айтып берсеңиз дейт. Аракеттер болуп атат. Мына мен өзүм азыр БТА банк деген банктан атайын ислам боюнча бөлүм ачылып, ошого кирип иштеп атабыз. Атайын шарият кылайык мындай бир карыз акча бере турган жолдорун кароо боюнча. Бирок ишке кириш элек. Муфтийибиз Экоисламик банкта иштейт, мисалы Жигиталы Дамбылда, Макбул Дамбылдалар жана башкалар. Ошон үчүн аракеттери бар. Эми туура ошол талап кылганда деңгээлге жете элекпиз, бирок аракет да. Мечитте эле бир күндө ушинтип бүтпөйт да, урматтуу бир тууганым. Бир кирпич, эки кирпич коюлуп анан барып бүткөндө аракеттер болуп атат, иншаалла ошого барабыз деген үмүттөбүз, иншаалла. Мен ушул жактын жарандыгын алганмын да. Эжем турмушка байланыштуу жашоого барган да жол башы мененчи. Үч балалуу болуп анан бул жака келем иштейм дегенден келбей эле коюңузчу анан мен бул жактан банктан кредит алып жер алып берем деп анан акча алган болчумун. Акча алганын ошол жер алам деп акыркы күндө жер алам деп жүрөм да ошого. Ошол маселе мени көп ойлонтот да, баягы арамга айналып калдымбы бир аз депчи көп ойлонмун да ошону. Сурайын дедиңиз да? Жок, эгер де Москвада болсоңуз, сиз мусулмансыз, мусулман эмес банктан акча алган болсоңуз, төлөп берүүгө кудуретиңиз жетип төлөй турган өзүңүздүн мындай бир ченемиңизди, чегиңизди, чагыңызды болжолдоп турган болсоңуз, алсаңыз болот. Анткени Дарул Харптагы харби менен мусулман ортосунда риба жүрбөйт деген эреже бар. Кандай дейсиз? Мен ал жага кудуретим эме жеткен үчүн өзүм эсебиңиз бар, эсебиңиз бар. Анда болот таксырым. Ошону үйрөнүгөм, рахмат жана бактылуу болуңуз. Кудай таала эжеңизге, өзүңүзгө, баарыбызга бак таалай берсин. Рахмат. Мен суроом бар эле да, жолдошум экөөбүз Россияда иштейбиз. Анан кийин азыр ошо Россияга кеткенге кичине акча жетишпей атты эле. Жүк туугандардан, тааныштардан сурасак жок болот деп да. Жетпей атат. Анан биз ошо кичине ошо жолго жетпедик, кредит алсакпы деген да. Ошол жагы кандай болуп отурсун түшүндүрүп койсоңуз. Россиядан аласыңар же бияктан аласыңарбы? Бияктан алалы дегенсиз? Россиядан алсаңарчы. Россиядан ала албайбыз, аякта имилөбүз жокту, тааныштарым. Бияктан алганда кыйыныраак болуп калат, эми карап көргүлө, кыйыныраак болуп калат. Сиздин кеңешиңизди айтып койсоңуз? Мен карыз сурап кеткиле дейт элем.
Туугандар. Анда ошо Орусиядагы тааныштарга чалып, ошолордон сурагыла барганда беребиз деп, же ошолор кредит алып берсин, ушундай бир нерсе да Россиядан. А бизде кредит кыйыныраак болот. Эми карап көргүлө эми. Кредит арам урматтуу бир тууганым. Биз бул Бишкек шаардан тышкары кантка жакыныраак үйүбүздү сатып алдык элек анан. Шаардан үй алсак десек акчабыз жетпейт да. Ооба. Анан жанагы мамлекеттик ипотека дегенден жетпегенин кошуп алсак болобу деп бүгүн ошо мечитте намаз окуган жерге барып байкелерден сурашсак болбойт ал деген энең менен зыйна кылганга барабар деген сөздөрдү айтышты анан сактап өзүңүздөн да бир сурап көрөйүнчү болобу болбойбу шарттары барбы деп дейиндеп сиз намаз окуйсузбу таксырым беш убак намаздабыз альхамдулилля тиги үйдү алганга мүмкүнчүлүк такыр болбой атабы ошо үйдү өзүбүз келинчегим экөөбүздөн бишкекте иштейбиз анан карттан барып келебиз да күнүгө балдарыбыз садикке барбай карабай чыгып ошондон эметип атат анан ошо шаардан үй алалы деп үйүбүздү жакында эле бир байкелер келип алып атышат анан калган акчасы жетпей ошо шаардан ала албай эткенбиз да ипотека дегенде сиздер кайсы компаниядан аласыңар мисалы үчүн жанагы мамлекет берип аткан ипотекадан мугалимсиңерби силер жок мамлекеттик эле кызматкерибиз мугалим эмес мындай ошо мамлекет кызматкерлерине береби деген сөздү айткым келип атат да ооба эгерде ошол жанагыдай минималдуу түрдөгү баш пайник алуу үчүн аракет кылсаңыз болот дейт кээ бир аалымдар анан бирок мындай бир жетишерлик жанагыдай баш пайниктен сырткары чоңураак мындай бир ырахат ала турган деңгээлде чоң нерсе алуу үчүн ага жол берилбейт өтө зарылчылык болгон учурда кээ бир учурда кээ бир аалымдар жанагы зарылчылык ачка калганда же бир суусап калганда мындай бир өлбөстүн күнүн кылып жесе болот дегендей ошол минималдуу түрдөгү баш паник алганга болот деп айткан кээ бир аалымдар бар урматтуу бир тууганым мына ушуну эске түйсөк болот албетте анан мындай кээ бир адамдар өздөрүнө эки бөлмө керек болсо булар төрт бөлмө алгысы келип ошого мындай бир кредит ала турган ипотека ала турган болсо анда бул адамдар күнөөкөр болуп калат албетте мен ойлойм сизге өтө түшүнүктүү жооп бердим деп урматтуу бир тууганым азыркы убакытта үй жыхазларын яны бытовой техника аспабларын кредитке алыш жайызмы дейт кредит жанагы мерседес африкадагы мерседес дегендей кредит кайерде болсо кредит да о кредит о бир гана дарул харпта харбий менен мусулмандын ортосунда риба жүрбөйт а калган жердин баардыгында кредит бойдон кала берет онун чоң кичинеси болбойт зынааныкы чоң кичине болбойт арактын бир тамчысы дагы арам болот анан кредиттин дагы азы дагы арам көбү дагы урматтуу бир тууганым арам болуп эсептелет менин кайыным кредит алган 8000 сом айтор көп экен 800000 деген кандай деген муну 800000 сом ага машина алган 2 айдан кийин авария болуп кредит төлөй албай калды биз үйдүн чоңу болобуз кайнатам кредитти силер төлөгүлө үйдү силердин атыңарга өткөрүп берем деп жатат үй негизи кичүү балага калат го кайнатамдын айтканы туурабы дейт кайната өзүн өзү билет өтүгүн төргүлөт тирүүсүндө үйдү кимге кааласа осуят кылса болот эгерде ал маразыл маут өлүм оорусу менен ооруп турбаган болсо да эгерде кайнатанын ден соолугу чың болуп турган болсо ошону кимге осуят кылып бере турган болсо болот а бирок мындай абалда андан бетер болот деген сөз кайнатанын осуят качан аткарылбай калат ошол ооруп төшөктө жаткан учурда балдарынын бирине 3-1 көбүрөөк малын осуят кылып койсо бул аткарылбайт ал эми оорубай турган учурда же момунда болгон учурларда ал ишке ашат урматтуу бир тууганым кичүү баласыныкы деген шарият жок ал биздин салтыбыз анткени кичүү бала мени багат ошонун жанында жүрөм ошого калып кала турган маселе эгер силердин шартыңарда ал туура эле болот атеке муну бир банкта телефон берип атат экен дейм телефон телефон берип атат ошону алса болобу жок кереги жок андан көрө арзан телефон алыңыз 1000 сом кошо болот сүйлөшкөнгө жетет урматтуу бир тууганым антип кредитке алып аны менен сүйлөшүп жанагыдай аны муну көргөндөн көрө кереги жок жөн эле жанагыдай простушка деп коет жөн эле бир телефон болот 1256 сомго келет ошону эле көтөрүп жүрө бериңиз а кымбат телефонду антип алыштын кереги жок кымбаттын кымбаты чыгып кетет кереги жок болбойт жок
Эми молдо өлсө өлүп каласызбы? Өлүп калган молдо бар, уру молдолор бар, коррупционер молдо бар. Ана молдон айтканын кыл, кылганын кылба деди. Кылганын кылбаңыз, өлүп кетсин. Айтканын кыла бериңиз, молдо сизге айткан жери жок. Мен айтып атам, кылба деп. Молдонун кылышын кылганын деле кылуу кыйын өзү негизи, колдон деле келбейт негизи. Бирок ал молдо сизге толук улуг эмес. Молдон айткан сөзүн угуңуз, туура болсо, анан молдо аткарып аткан болсо, аткарыш шарт деле эмес. Оо, адашты деле, молдо дагы пенде, инсан, урматтуу бир тууганым. Ага маани бербеңиз.